Ассалому алейкум, урматтуу биздин ТикТок, Ютуб, Инстаграм каналынын көрүүчүлөрү! Мына сиздер үчүн молодежный дубленкалар. Бул мурдагыдай кожаный эмес, сырты дубленочный вариантта заказ кылдык. Мынакей, качестволору жакшы, жеңил жана жылуу, привозной дубленкалар. Размери Скдан XLга чейин, биздин размерге 42, 44 кийгенден 48ге чейин туура келет размерлери. Молодежный, могул жактагы ремендери чечилет, алып койсо болот, до конца жапса болот, рубашка болуп калат. Мынакей, кара өңү, мындай аппак өңүнөн эмеси, ичи мехи аппагынан. Мынакей, фасондору ушундай дубленкалар бар. Кыргызстандын баардык жерине акысыз жеткирүү. Баалары 7000, 8000 сомдон жогору болуп атат негизи, 7000, 8000 сомдон жогору. Биздин каналга катталуучуларга арзаныраак кылып беребиз. WhatsApp аркылуу кайрылып, размери, баасы боюнча WhatsApp аркылуу кайрылып алдырсаңыздар болот. Ушундай деле, момундай деле капюшондору менен дагы келди. Капюшону отдельно чечилет, мынакей, капюшонду алып койсо болот могу жерден. Ушунун эле кара өңү, анан ушундай ичи ак өңү менен бар. Мынакей, качестволору жакшы, баалары дагы өтө кымбат эмес. Анан момундай дагы өңүдөн бар, аябай сонун өң, мага дагы жакты бул өңү. Чисто натуральный турецкийлерге окшош модель дагы сонун модель. Баалары боюнча WhatsApp аркылуу кайрылсаңыздар да болот. Негизи баалары ошол 8000 сомдон жогору сатылып атат. Кыргызстандын баардык жерине акысыз жеткирүүлөр бар, туугандар, акысыз жеткирүү. Биздин Россиядан дагы заказ кылып атышат, Россияга дагы отправкаларды кылабыз. Россияга 500 рубль болот отправка, Москвага мисалы. Суроолор болсо дагы жазып коюңуздар. Бирөөлөргө кийгизип көрүп тарт десеңиздер дагы, кийгизип көрүп тартабыз. Буюрса дагы моделдерди чыгарабыз. Анда эмесе биздин каналдан көрүңүздөр. Биздин каналга жакын жаңы келген моделдерди, пальтолорду, шубаларды да тартып көрсөткөнбүз, ал жактан дагы көрсөңөр болот. Карышкы дубленкаларды акырында көрсөткөнбүз акыркы видеолордо, аларды да көрсөңөр болот мужскойдон. Анан могулорду бирден заказ кылсаңыздар, отправкаларды кылабыз. Анда эмесе көрүшкөнчө, туугандар.